Туугандар, баарыңыздарга ассалому алейкум. Бүгүн 8-январь 2023-жыл. Ноокаттагы болуп жаткан баалар сиздер менен чогуу көрөбүз. Анда бүгүн кой базарынан баштайын. Жолум ушул жактан түшүп калды. Мына ушул жерде козулуу койлор турат. Козулуу койлор канчадан, ака? Кайсы бири баа болуп атат? А? 52 000, төрт балалуу да. 52 000гө төрт балалуу кой. 93 балалуу. Баары бир сегиз баш. Ветеран. Бар кубан деген тиштер, а? Козулар кандай, эркек, ургачы? Эки эркек, эки ургачы козулар экен. Мына кары койлор. Соода. Соода кызып аткан жерлеринен мына бул жерде дагы. Эмне дейт? Элдин Кетейин болду. Соолуктарбы? Солуктар, арык койлор, бирөө кысыр калганы бооз дейт. Канчага бербей атат? 8000ден десем, алыс ойно дейт. 8000 сомдон. Туруп эле айтыптыр бирок. Кетти да мына жерде. Кана, кайсы бири кетти? Эмне кетти? Канчага кетти, ака? Соолук койлор. 200 канча? 13, 15, 16 миң. 216 миңге. Канча баш эле? 20, 17 баш бооз койлор, а? Жаңы тумалар бекен? Бүт токту суяндыр. Эки тиштен алты тиши, бир эки деле алты тиши бар. Калганы баардыгы. Сатып бердиңизби ошондо? Маза кылдыңыз, а? Бир кутулдуңуз, а? Жакшы. Кайерден алып келдиңиздер? 5 сом эми. Үстүндөбү? Жок экен, мына 15 миңден оптумга кеми бар. Мынакей, туугандар. Бооз койлор экен, туугандар. Жаш койлор. Баардыгы жаш койлор. Жаш, бооз. Бооз. Кочкор канча болду, ака? А? Жакшы болуп тур десеңиз, ака. Кайдан болду? Өскөн. Универсал. Универсал базар каналы. Канчага? 11 дейт. 11 миң, мынакей, туугандар. Канча экен ушулар, акелер? 20дан 40 кем бар. 20дан 40 козулуу койлор, а? Мына боз. Токту канча болду, ака, козу? А, эми сатабы. Базардын деген кызыгы, туугандар. Бул базардын ичинде эл өтө көп экен, эми арасына кирип ар бирин тартып чыгыш кыйыныраак болот. Соолук койлор. Канчадан болду, ака? Булар мына үчөө ток кам бар. Булар 15 дейт. 15тен, а? Соолук койлор. Алты тиштерби? Алты тиштер. 15тен кем бар экен. Кайсы жак үчөөнүн? Булар козу кочкорлор окшойт. Козу кочкорлор баа болуп атабы? Баа болуп атабы, ака? Канчадан бербей атасыз? 66га бербей атат, ака. 5 баштыбы? 5 башты. 66 миңге. Канча дейт, Алтынбай? Бага турган жерибизде баа коет. Тең мына. Мынакей, дыйкандар. Сураңызчы. Ой. Жүнүскө кое бересизби? Экөөнүбү? Экөө 23гө. Экөө же өзү? Экөө 23гө. Болосуңан таанды. Көп көрдүм. Аха, болду. Козулар сатылдыбы? Сатылдыбы? А? Канчадан экен балалар? Айтылыш баасы канчадан экен? Билбей айтканбыз, бияктыкы экен. Таксыр. Коз кочкорлордун баасы канчадан? Баасы 20дан кеми бар. 20дан кем бар. Быйыл козуларбы? Же эки тишпи? Эки тишпи? Жок, тишили болсо эле козу. Быйылкылар, а? 20 миңден кем бар. Канчадан сурады? 15. 15тен сурадыбы? Боз кочкорлор. Кимден мынау, сизденби? Канчадан экен, ака, ушулар? 15тен. Сураганын айтыңчы. Канча болду? 13,5ге алдым. 13,5га. Арзаныраак ала албадыңызбы? Кочкор, а? Арзаныраак ала албадыңызбы? 1000 сом арзан болду. Алар эми мынантип саан уй базарды көрөлү. Саан уй базар кандай болот? Мында бир, менимче, бир эки жүз, үч, төрт болсо керек. Саан уйка канча болуп атат? 70 000. Канчага бербедиң? 65ке. Anaqa to'p bo'lamiz. Топ ургач экен, а? Endi to'p bo'lamiz. Ака, канчага келди кызыгы? 64 000 сом. 64 000 сом. Торпок эркекпи? Эркек. 64 000 сом. Так, улантабыз. Кишини айланыш. Канча экен бул? 70. 70 000 сом. Сураша берет. Сурасын, а? Таргыл канча экен, таргыл? 75 000. Торпок ургач эркек? Эркек. Канчанчы торпок, ака? Бир жумалык. Жок, негизи экинчи, үчүнчү? Үчүнчү. Канчага сурады ака? Эми соода болот. Канчага? Соода боло элек. Соода элек. Мына бооз малчы экен? Аке, мен тартпайм. Сиз тартпай элем го, мен мол тарттым же бияк тарттым азыр. Жок, эми. Айтыңызчы, ака. Мал аке 85 дедим, 71,5 беришти. Жакшы берип коюптур го. Канчанчы карындагысы? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү, а? Эне бала баа болуп атабы дейм, а? Же өзү баа болуп атабы? Канчага берип айтасыз? 90 000 сом болуп атат. 90 000 сом, а? Сиз баа берип атасызбы? Соодаңыздарды берсин. Ана тартылды. Баракан айт дейт. Каерде айтты болот? Мынаныбы? Я, мына канча болот? 80 кем бар. 80 экен бар. Торпок ургач эркек. Эркек. Мына өзү бооз мал, өзү баа болуп атабы? 70 канча берди? 72. 72. Канчанчы экен карындагысы? Үчүнчүсү. 72 000 сом. 72 000 сом. Соода зато кызуу болуп атат. Ушул жерде дагы кайсы мал баа болуп атат? Үчөөбү? Үчөөнө канча берди, акелер? 141. 141 000. Бири да бар экен дең, а? Бири бар. Бири дагы бар. Жакшы. Мындай өтүп кетели, а? Мына ушул жерде бир токол мал турат, эй. Келишкен мал экен. Эгасы дагы мынанда турат. Арзан алса керек муну, бир 70 тегерегин алса керек. Канча берип айтасыз? 90. Айтылыш баасы канча эле? 95. Кеп калып тур, окей. Жакшы кызып айтабы? Айтам мына, бар береке. Айт, мынеке барды. Барды, мынеке, кана, канчага келди? Тартпай эле койгула. Баары Кыргызстан боюнча. Э, адам тартпай атам, мен бүгүн аракет кылып атам, бирокчу. Адам тартпаганга. 84. 84 000 азыр бердим. 84 000 уже берип койдуңуз. Бердим, ал өзүм берем. Айтылышы канча экен? Айтылыш 90. 90 ака? Келип калыптыр го. Же кичине убакыт өткөрөйүн деп атабы? Я, убакытта бул бала жакшы бала экен. Э, убакыт өткөрбөгөн, булар да сатыш керек алдычы. Же энчигеби? Я, сатабыз. Сатабыз да. Дагы кичине чыкса. Сатабыз да. Так, торпок канча болду? Универсал базар өткөн ал бул. Торпок канча болду, туугандар? 32. 32, эркек экен, а? 32. Жана канака? Универсал базары деп атам го. Так. Кочкор базар. Кызуу болуп атат. Кайсы кочкор баа болду, ака? Кочкор базар мындай эле көрсөтөйүн, а? Кымбат кочкорлор. А, мына кочкорду билейинчи. Куйруктуу кочкор экен. Адамдар өтүп жакшы көрсөтүп берет негизи. Чоң малдар. Я, мына мал канча экен, ака? 97ге жеттиби, а? Чоң мал экен, эй. Канчаңыз турпок эле, тууган? Канчаңыз турпок эле? Ичинде үчүнчү торпок. А, бооз экен, плюс, а? Мен топол деп ойлоптум, мүйүзү бар экен. Өлсөң болот эле. Айтылыш баасы канча эле? Келип тур го баасы. Бере албасаңбы? Баасы келип калыптыр го. Канча болду экен? 40. Турпок өзүбү? Малчы? 40 миңге. Эркек, а? Ургач. А, ургачыбы? 40 миңге алыптыр, ургач турпок. Жазга бир жашарбы? 85тен коесуң. Айтылышы канча эле, ака, мындан? 100 миң. Өзү бааларды жакшы эле айтышат, жакын кылып. Анан бааны дагы жакын эле берип атат бүгүнчү, бирок элдер негедир бербей атат. Канча болду ушу сары, акелер? Кетти да. Кетти. Эч ким жок болсо, анан эмне кылам анан барып? Кайсыны? Жок. Эмне ояк? Башка? Ha, кечиресиз. Так, мен өтүп кетейинчи, Онар. Мына баланы бир тартып коюп. Болду, азыр тартам. Мына ушул жерде бир аз болсо дагы реалдуу бааларды бир көрөйүнчү. Кыскача болсо дагы реалдуу баалар кандай болуп атат экен эле, а? Иштер жакшыбы, тынчсыздарбы? Мына кашка малды көрөйүнчү, канча дейт. Акам тосуп калды. Эркек торпогу менен. Ама чындап уй экен, ака, ушул, а? Тишин дагы көрүп коесуң, ака. Я бул кандай билет тишин эми? Жашта тиши ол. Агарып тургандан билинеби? Жок, майда эмес да эми. А, иригирээктен, а, болду. Муну дагы билип алдык. Мен чындап билбейт элем буга чейин. 130 кам бар. Жакын. 130 канча бербедиңиз, ака? Кичине кам бар. Өзү дагы киргенде видке ушуну коесуз, а? Атайын. Эмне кармадык? Атайын маслихат болгон дейм. Эркек. Базардын көркүн ачат экен да, караң. Чоң мал экен. Аркасын дагы бир көрсөтөйүн, а, ака, сүткө канча жооп бересиз? Сүтүн билбейм. Ол сүтүн эми сүт жалган сүйлөшпөйлү. Алында Сауда. Алында. Желиндерин жуутат. 120га берип койдубу, а? Жакшы баа. Мыналар эмне келип атат? Бооз малды алдыңызбы? Канча болду, ака? 52 миң. Жакшы алыпсыз. Мынакей. Бооз үй, туугандар, 52 миңге. Айдаң, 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 а? 52 миңге. 52 миң болуптур. Мынанын дагы бир бука келип атабы? Бука келип атат. Канча болду ушу бука? 58 миң. 58 миң. Так, көрдүңүздөр да. Дагы эмне келип атат бул жерде? Эмне болду? Сатылдыбы саануй? Кетти, а? Канчага? 90га кетти. 90го. Мында көрөлүчү, жакшы мал Баласы экен. эркек. Эркек торпогу менен 90 миңге мынау. Жакшы мал экен. Болот да, туугандар. 90го торпогу менен. Ака, боз үй канча болду? А? Ушуну билип коюпсуз да, жетилегенге жараша. Канча, бир 60 миң тегереги болсо керек, 50-60 миң. Билсем, билбейм. Ушундай болду, а? А, мынау торпогу кайсы? Мына карабы? Ургач торпогу менен. Канча дедиңиз? 130 миң сурап атам. 130 миң сом. Баа берди базар. Бере элек ба? Таргыл канча экен, таксыр? 120 деп атам. 120. Мынау кетти да. Канчага кетти? Бар дедиңер го. 107 миң сом. 107 миңге. 107 миңге. Кетти мынау. Жакшы уй экен. Жамбаштуу бир 10 литр сүтү бар дейт. Эмизип коюсуңар да бирок, а? Байла. 8 литр сүтү бар. Саткандан кийин айттыңызбы? Туурусун. Таргылы. Таргулуйдун дагы желини жакшы экен. Сүттү канча берет? 12 берет. 12ни берип коет, а? Соодаңыздар берсин. Соодаңыздар берсин. Иштер жакшыбы? Жүрөсүзбү? Битте күлүп коюң, ака. Битте күлүп коюң эле. Сиздин күлгөнүңүз дагы бир базарда анча мынча адамда мындай күлкү дагы жок да. Жакшы. Номурду айтып койсоң, шахты. Биле? Канча эми ушул мал? Алдыраак жерди кой. 150. Машалла. Желини эле өзү 50 000 кошот экен, а? Кайсы каналдан көрөбүз? Жүрө салбасаңбы? Теппейби? Эй, жаныбар. Теппейби? Нече беле уй? Жомбашы да келишкен экен. Жомбашы экен. Арада Бишкек. Шапаяктары дагы кенен. 10дан ашык бар аба. Коко ургач экен, а? Ургач. Э, сүтү агып атат го мунун. Эмиз коюңуздар кичине. Канча берип айтасыз? Бирөө көрсө, эч бир мол пуруш деп айтам, мына акам кийинип турган, көрдүңүздөрбү? Так, 150 000. Өзүнөн тартың, өзүнөн. Ака, насияны бере бересизби, ака? Жок. Насия жок, мындай. Жок. Вариантка дейт. Үйгө барып кулап келип бергенге боло береби? Болор, unda bo'laveradi. Жок, болбойбу? Bo'laveradi. Ошентип аткан тартып коем, ака, кийин таптай алсаңыз, көрүп коесуз, если что. Mol torta oling. Жок, мына аканын дейм. Мына кийин таппай калсаңыз, көрүп коесуз да. Таап аласыз. Скриншот кылып таап берем. Канчага берди атат? Канча сурадыңыздар? 900 000 сом so'rashdi, bermadi. Колун кармап келип да багып коелу. Нормально эмеспи? А? Кашка канча экен? 150. 150 000. Папа, ургач экен, а? Эркекпи? 150 000. Жамбаштуу келишкен эле. Эмне алып кирдиңиз бүгүн? Сериясы? Жүрөсүзбү? Баш висе чыгыш келди. Болду. Телефон чаласыз го. Кече бардым да байызга. Мынау сары сатылып кеттиби, э, туугандар? Ушунун немеси канчага? Э, жакшы. Э? Аскар. Аскар жигит, иштер жакшы. Аскарга кой калды. Э, канчага кетти экенер? 97. Жок, 97ге, а? Канча жашта болген ушул? 15 күн. Экинчи. Мында бир чоң малдар турат, э, ала малдар турат. Кимден экен ушул, а? Hello. Hello. Ала малдар ам сизден, таксыр? Ушуну канча деди? Билбейсизби, а? Мынау сиздики канча? Сиздики канча эле? Мына аркасын бир көрдүк азыр, алдынан да көрөйүн. 200 000. Породасы кандай экен мунун? Симментал. Мен номер айтып коеюн мында кызыккандарга. Сатылып кетеби, а? Соодаңызды берсин анда. Ала мал сизденби, таксыр? Сүрүү деген там го. Ала мал сизденби? Канча экен баасы? 150 000. 150 000. Сурай бериң дең, а? Мынау карачы. Bizdan. Бул да канча? 120 000 сом. 120 000 сом. Так, чоң малдар. Чоң малдарды сурагандарга эмне кылабыз? Номер айтып коелу. Же сатылып кетеби? 550 bilan Ha. 00 51 17. Ушул номерге байланышсаңыздар, чоң мал издегендер, бою болсо 1.30 тегерек чыгабы же, то есть 1.20 тегерек чыгат, а? Кара каша канча экен? 110. 110 000 сом. Эми секин чыгабыз да, кайра аркага чыгабыз. Хоп. Мына бир кашка мал сатылды же алынды да? Буякта төрт катта көтөрүп бар да. Кошуп алдыңыз Эмиран акеге. Yo, боз мал канча экен, акам? 110 000. Канча бермедиңиз? Ичинде торпогун кошуп эсептеп койсуз го. Кандай порода? А, биякта дең, а? Yo, боз боз, ичиндегисинен кошуп эсептеп койсуз деп атам да. Жакшы, соодаңыз берсин, тамашалашам да. Тийишип коюп ушул. Кылдан баракат ал. Тап кетти мына, кана? Канчага кетти? Mana. А, мынабу? 82,5. 82,5. Yo, мынау мал кимден, аке? Мына токол. Кашка. А? Мынау мал кимден? Канчага кетти? Мынау билбедиңиздерби? Чоң мал экен да. Өткөн күндө эмне кылган да, жасап коеюнбу? Тартып qo'yib, 1 million oldi. Катырып, катырып. Канчага? Ustiga. Berayin deyapti. Men oldim, aka, buni. Канчага? 76 ga oldim. 76га. Бооз экен, а? 76га алдыңыз же 56га алдыңызбы? 76. Көрүштүбү алар алганыңызды? Ушул жерде дагы соода болду. Мынаны алды сайдында тарт. А, ушуну? Мен тартпай эле кой. 87 болду. 87ге. Кел, малды көрүп коелу, а. Мына малды алдым деп кийин отчет бересиздер, э? Ой, ой, ой. Көрүп аттың сен неме? Саан кандай болот экен деп. Алдыңызбы? 80. Жакшы. Кана, мына бабол бооз экен, а? Анаке. А? Канчага бербей атасың? 90 миң сом. 90 миң сом. Жеттиби же жетилек экен, а? Десе дешем кыйынан бирөөнүн малы. Бооз мал экен. Симменталбы? Я канча болду экен ушул? 96 миңге, өтө чоң мал экен. Түбү мына кусулак. Түбү деген. Бука базарга өтүп келебиз. Бул базардын ичинен сүрүлүп сүрүлүп атып чыгып кетесиң өзүң. Букалар. Канча болду ушу кара бука? Ака, канча болду? Экөө 174 миң. О, сары экөөбү? 174 миң сом. Экөө. Көрдүк. Өтүп кетебиз буяка карап. Кайсы букалардын баасын билесиздер? Билбейсиздерби? Ана букалар. Ээлери жок экен да. Букалардын кайсы бири сизден, ака? Что-то букалар экен окшойсуз. Баш кишиден ана. Жок, бул жерде. Жок, мына бука канчага кетти? Сиздер тартпайсыздарбы? Негизи. Сиздер тартпайсыздар өзүчү. Бааларын айтып коюңуздар просто. Айтылышы 150ден болду. Ошол эсеп. Канчага? Канчага? Бука тарт деп сурайсыздар, бука базарында ушундай болот. Канчага бербей атасың, э? Сиз тартпай атамы өзү? 88ге бербейт. 88ге болду. Эсеп. Ошол жерин айтып коюңуздар. Машалла. Бука экен го бирок, а? Мен бирге айтып берем. Кайсы? Сиз Мына кара эмеспи? Жок. Узукбай. Айшин. Универсал. Болду, тарттым. Мына. Болду, болду. Эсеп. Канча болду ушул? Мынау кызыл букалардын баасын билели. Канча экен мынау кара кашка, кызыл кашка деген? Канча ушул? Өзү. Нарк шериги сатылдыбы? Жок, башкабы? Бул да сизденби? Ал канча? 200ден. 200дөн кем бар. Канчага бербей турасыз эми, ака? 130га. Кызык жер, а? Жакшы. Соодаңыз берсин. Мына ушул жерде дагы адамдар үймөлөктөп калыптыр. Мен айтқан болсам, 500 сомдон пул өтүп бересиң, 500 сом. Да кайсы бири болду да? Ана менен. Канчага чыкты? 212 миң, а? Чоң бука каерде экен? Миллиондук букалар бар экен. 1 миллион 300 миңдиктер жок экен. Я мен көндүрөйүн. Мына бука. Канчага бука? А? Канчага чыкты? А? Өтө кылыш. Канчага чыкты? Уксаңар керек, ушул интерес кармасаңар керек. Мен айтпайт. Айтып кое бергиле де. Айтпайт. 140 миң болду, билет экенсиңер го. Ака, бука канча экен? 150 миң. Канчага сурады? Мына бука кимден экен, билбейсизби? Чоң бука. 25 минут бою бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыкты, туугандар. Капа болбойсуздар эми. Эркек турпоктор, ургач турпоктор 40 000 тегерек, 30 000 тегерек экен. Турпок базары тарт дебеңиздер, ал жактыга чейин убактым жогораак бир аз.